Мирлан Алтымыш уулу. Сүйүүм жашайт өлбөстөн. Таймашсам да арзуу үчүн тикелеп, таманыма төшөп кеттиң тикенек. Сен азапты үйсөң дагы башыма, сага болгон сүйүүм дале бүтө элек. Мага мүшкүл таштасаң да өтө көп, майышпастан жүрөк кургур көтөрөт. Жардан ары түртүп баса берсең да, жалбырттаган сүйүүм али өчө элек. Жүрөк сокур, кемчиликти көрбөстөн, жүргөн кезим өкүмүнө көнбөстөн, сен болсоң да көп азапты көргөзгөн, сендик сүйүүм жашайт бирок өлбөстөн. Көрсүн деппи бул дүйнөнүн кейишин, көп азапты даярдап бүт мен үчүн. Бир жүрөктү миң барчалап кетсең да, билбейм, сени сүйө берем нең үчүн? Мирлан Алтымыш уулу. Эненин сүйүүсү. Байырласам билим издеп калааны, бактым деп ойлоп күндө балаңы, ооруп калган жокпу дейсиң түйшөлүп, оюңду оңго санга бөлүп санааны. Мен кубансам, сен да жыргап куунайсың, мен кайгырсам, кайгы тартып куурайсың. Үшүдүбү кыш чилдеде дегенсип, үч маал чалып ал абалым сурайсың. Океандай чалкып жаткан жээги жок мээримиңди мага чачтың кеми жок. Мелмилдетип көңүлүмдү тойгузган, билем, апа, ак сүйүүңдүн чеги жок. Сүйөрүңдө кыпындай жок күмөнүм, ак сүйүүмдү өчүрө албайт бир өлүм. Бир жаралган ушул жарык өмүрдө, билем, апа, мен деп согот жүрөгүң. Ошондуктан эң жагымдуу угулат, алтындан да кымбат баада туюлат апа деген, эне деген улуу зат.